Саламатсыздарбы достор, бүгүн сиздер менен коллекциялар менен таанышабыз. Java программалоо тилинде бул коллекциялар бул объекттердин тобун сактоо жана башкаруу үчүн архитектураны камсыз кылган алкак деп түшүнсөк болот. Массивдер Java'да берилиштер топтомун сактоо үчүн иштелип чыккан, бирок анын туруктуу узундугу бар болгондуктан колдонуу үчүн дайыма эле ыңгайлуу эмес. Коллекциялар Java'да бул көйгөйдү чечет, бирок негизги максаты объекттердин ийкемдүү өлчөмдөрүнүн топтомунда гана эмес, ошондой эле коллекциялык класстар ар кандай алгоритмдерди жана маалымат структураларын, мисалыга стек, кезек, дарак жана башка бир катар маалымат структураларын ишке ашырат. Java'да коллекциялар издөө, search деген функция жана ошондой эле сорттоо, киргизүү, манипуляциялоо, жок кылуу сыяктуу маалыматтарды аткарган бардык операцияларды аткара алат. Java'да көптөгөн жыйнактар бар болсо да, алардын баары ыраттуу жана логикалык системаны түзөт. Бардык коллекциялар негизги функцияларды аныктаган тигил же бул интерфейсти колдонууга негизделген. Бул интерфейстерге төмөнкүлөр кирет. Бизде буга чейинки караган эле collection деген интерфейсибиз бар. Бул бардык коллекциялар жана башка коллекциялардын интерфейстери үчүн базалык интерфейс болуп эсептелинет. Андан кийин QW же болбосо кезек. Бул collection интерфейсин мурастайт жана кезек катары берилиш структураларын функционалдуулугун көрсөтөт. DQW бул дагы негизинен кезек. QW интерфейсин мурастайт жана эки багыттуу кезектер үчүн функцияны камсыз кылат. List collection интерфейсин мурастайт жана жөнөкөй тизмелерди функционалдуулугун көрсөтөт. Set ошондой эле. Set бул дагы collection интерфейсин кеңейтет жана уникалдуу объекттердин топтомун сактоо үчүн колдонулат. Sorted set бул сорттолгон коллекцияларды түзүү үчүн set интерфейсин кеңейтет. Navigable set тал келүү аркылуу издөөгө боло турган коллекцияларды түзүү үчүн sorted set интерфейсин кеңейтет. Map бул сөздүк түрүндөгү маалымат структураларын түзүү үчүн иштелип чыккан. Мында ар бир элемент белгилүү бир ачкыч жана мааниге ээ башка коллекция интерфейстеринен айырмаланып, ал collection деген коллекция интерфейсин мураска албайт. Мында карап кете турган болсоңуздар, коллекциялардын схемасы. Эң биринчи бул коллекция интерфейси бул итератор же болбосо iterable деген интерфейсти мурастайт жана ошондой эле дал ушул коллекцияны мурастаган list, QW жана set түрүндөгү структуралары бар маалыматтын. Ошондой эле list өзүнө эле array list, linked list, vector, stack деген класстар аны list интерфейсин мурастайт. Жана ошондой эле бизде QW жана DQW деген интерфейстерин карап көрдүк. Мында QW деген бизде кезек деп айттык. Ал эми эки өлчөмдүү кезек бул DQW деп аталат. Бул DQW интерфейсин бул array DQW классы мурастайт. Ошондой эле set деген уникалдуу маалымат структурасын камтыйт деп айттык. Бул негизинен hash set жана linked hash sеттер бул implement кылат set интерфейсин жана ошондой эле sorted set деген класс sorted set деген интерфейс бул set интерфейсин мурастайт. Жана ошондой эле map бул дагы негизинен маалымат структурасы. Бул көрүп турганыңыздардай эле collection деген интерфейсти мурастабайт. Башкалардан айырмасы жана бул жөнүндө дагы кененирээк кийинки сабактарда өтөбүз. Мында азыркы көргөн эле бул жакта array list, linked list, vector, stack, priority QW, array DQW, tree set дал ушул класстар менен сиздер менен таанышып көрөлү.
Бул жерде array list классы бул объекттердин жөнөкөй тизмеси. Андан кийин linked list бул шилтемеленген тизмени билдирет. Array'deki эки багыттуу кезек классы анда бир коллекциянын башында да, аягында да киргизип жана жок кыла алабыз. Hashset бул объекттердин топтому же хэш топтому. Мында ар бир элементтин ачкычы бар уникалдуу хэш коду. Treeset бул дарак түрүндөгү сорттолгон объекттердин жыйындысы. Linked hashset бул байланышкан хэш топтому. Priority queue бул артыкчылыктуу кезек дегенди билдирет. Hashmap бул сөздүк түрүндөгү маалымат структурасы. Анда ар бир объект уникалдуу ачкычка жана кандайдыр мааниге ээ. Treemap ар бир элемент уникалдуу ачкыч жана кандайдыр мааниге ээ болгон таракка окшош маалымат структурасы. Collection интерфейси бул бардык коллекциялар үчүн негиз болуп эсептелинет. Бул негизги функцияларды аныктайт. Мисалы үчүн бул жерде public деген модификаторду басуу, интерфейс бизде collection деген интерфейсибиз бул итератор деген же iterable деген интерфейсибизди мурастап жатат. Жана ошондой эле дал ушул collection классынын collection интерфейсибиздин ичиндеги кээ бир методдор менен таанышып көрөлү. Мисалы бул жерде boolean add деген методубуз бул коллекцияга item объектисин кошот. Эгерде дал ушул кошулган add деген кошуу дегенди билдирет. Дал ушул объектибиз кошулган болсо, бул ийгиликтүү болгон болсо, дал ушул кошуу анда бизге true'ну кайтарат. Ал эми ийгиликсиз болсо, бул false кайтарат. Андан кийин boolean add all бир эле коллекцияга бардык элементтерди кошо турган болсок, анда биз дал ушул add all деген методду колдонобуз. Жана бул ийгиликтүү болгон болсо, бизде бул жерде boolean операторубуз билесиздер, буга чейин boolean типти бизде true же false кайтарат. Дал ошондой эле бул жерде ийгиликтүү болгон болсо true'ну кайтарат. Ал эми ийгиликсиз болсо, анда false кайтарат. Андан кийин void clear бул негизинен clear деген тазалоо дегенди билдирет. Бизде дал ошол сыяктуу эле коллекциянын бардык элементтерин жок кылат. Boolean contains деген бул негизинен contain камтыйт дегенди билдирет. Бизге которгондо эгерде элемент коллекцияда камтылган болсо, анда true'ну кайтарат. Андай болбосо false кайтарат. Бул жерде көрүп турганыңыздардай, дал ушул item деп бир объектти берип жатабыз жана ошол биздин функциябыздын ичинде камтылган болсо, анда true болбосо false кайтарат. Ошондой эле бизде boolean is empty деген бар. Бул коллекциябыз бош болсо, анда true'ну кайтарат, болбосо false кайтарат. Бул empty деген бизге которгондо боштук дегенди билдирет. Андан кийин итератор бул итератор деген биздин функциябыз коллекциянын элементтерин кайталоо үчүн итератор объектисин кайтарат. Андан кийин remove деген биздин функциябыз бар. Дал ушул remove'ду boolean тиби менен колдонгонубузда бизде эгерде элемент коллекциядан ийгиликтүү алынып салынса же өчүрүлсө, анда true'ну кайтарат, болбосо false кайтарат. Андан кийин in size биз буга чейин массивдерде size'ды колдонгонбуз. Жок. 1, 2, 3. In size функциябыз бул коллекциядагы элементтердин санын кайтарат. Андан кийин object to array бизде буга чейин array жөнүндө өткөнбүз жана коллекциянын бардык элементтерин камтыган массивди кайтарат бизде. Бул жерде объект тибиндеги массивдер бул коллекциянын бардык элементтерин камтыган массивди кайтарат. Жана ошондой эле бардык ушул жана collection интерфейсинде бар башка ыкмалар бардык коллекциялар тарабынан ишке ашырылат. Ошондуктан жалпысынан коллекциялар менен иштөөнүн жалпы принциптери бирдей болот. Бирдиктүү интерфейс аны түшүнүүнү жана коллекцияларды ар кандай түрлөрү менен иштөөнү жеңилдетет. Элементти кошуу үчүн кошулуп жаткан элементтин
parametr катары кабыл алган бул add деген функциябыз же ыкмабыз колдонуу менен ишке ашырылат. Андан кийин алып салуу үчүн remove, буга чейинки көргөн эле бизде бул жерде tb remove дегенди биз tb менен add'ти tb boolean tb менен карадык. Ошондой эле биз remove'ду дагы tb менен карадык, boolean tb менен. Дал ошол сыяктуу эле бул жердеги ыкмаларда дагы add деген ыкмасы бизде кошуу үчүн, дал ошондой эле бизде remove ыкмасы бул алып салуу үчүн же өчүрүү үчүн. Андан кийин clear бул тазалоо же өчүрүү баарыны. Ошондой эле size деген анын өлчөмү, биздин коллекциябыздын санын кайтарат.